Көчмөн кыргыз эли көөнөрбөс казынага айланган бай маданиятты жараткан. Ошонун ичинен кийим маданиятына кирген улуттук баш кийимдердин бири ак калпакты жасоо ыкмаларын кылымдардан бери кастарлап, аны кыргыз кийимдерин өзгөчөлөнтүп көрсөтүп турган негизги байлыктарыбыздын бири катары сактап келет. Ак калпак эркектердин баш кийими, аны наристе жаш баладан тарта улгайган аксакалга чейин кийишкен. Улуттук баш кийимибиз кайсы курактагы кыргыз эркегине болсо да өз жарашыгын берип турат. Кыргыз элин таанытып турган калпагы бар. Мына мамлекетибиз бар, аймагыбыз бар. Өтө кереметтүү кооз мекенибиз бар, тообуз, суубуз бар. Анан ошонун ичинде ушул ак калпагыбыз, баш кийимибиз бул элдин, улуттун куту. Ал эми ак калпакка салынган оюлар жана анын тышталган кездемесине карата эркек кишилердин жаш курагын айырмалашчу. Андан сырткары түзүлүш формасына карай коомдогу ордун да аныктоого болгон. Ак калпак күнүмдүк баш кийим гана болбостон кыргыздардын улуттук символу да болуп саналат. Себеби ата бабаларыбыз кыргыз жеринин таажысы деп ала тоону атаса, көчмөн кыргыздардын таажысы деп ак калпакты аташкан. Алтын таажы болсо да алмаштыргыс ак калпак деп калпакты түшүрбөй кийип жүрүүнү уул балдарга нускалап келишкен. Калпакты башка элге берүүнү таажыны берип койгон менен барабар көрүшкөн. Кыргыздын тоолорунда эл жерди сактап турган кандай улуулук жана кымбаттуулук, тазалык жана ыйыктык касиети бар болсо, ак калпактын да дал ошондой касиети бар деп эсептелип келген. Асман тиреген тоолордун көркөмдүгүн, олуттуу сүрүн, баш ийбес бийиктигин, сыр каткан тереңдигин көчмөндөр эр азаматтардын баш кийимине көчүргөндүктөн ушу күнгө чейин анын таасири кетпей, калпакты кийип турган кыргыздын эркектери табияттын ошондой деми, көркөмү, сүрү менен өздөрүнө көңүл бурдурган. Ак калпакты жоготсоң, башыңды жоготосуң, ак калпагыңды бөлөккө сатсаң, акылыңды сатасың деген сөздөр ата бабаларыбыздан калган. Мейли бай болсун, мейли кедей болсун, байыркы убактагы ата бабаларыбыз бул баалуу баш кийимди башка бирөөлөргө берген эмес. Ал тургай алмашып кийүүгө да уруксаат болбой тыюу салышкан. Ак калпакты өтө ардактап мамиле кылганга үйрөтүп, аны эч качан төмөн, жапыс жерге койдурбай, бийик жерге, жүктүн үстүнө кастарланып коюлушу талап болгон. Эгер калпакты бирөө арнап, атайы белек кылуу үчүн тигишсе да, ага татыктуу боло турган, кадырлап кие ала турган эң жакын адамга гана белек кылып тигишкен. Мына шунун баары улуу муундан кийинки муунга мурасталган, мамиле да, талап да, сабак жана үлгү да болгон. Калпак жайдыр-кыштыр кийиле берет. Себеби табигый кийизден жасалган бул баш кийим суукта жылуулукту сактаса, жайкысын ысытпайт. Ошондой эле калпак салтка таазим иретинде гана эмес, абдан ыңгайлуу, жеңил жана көркөм болгон үчүн күтүлүп, бааланып, ага муктаж болууну жаратып, ар качандан бир качан кийилүүдөн чыкпайт. Ак калпакты кыргыз аялзаты жубайына, уулуна, небересине арнап тиккен же болбосо атайын ууздарга тиктирип берген. Байыркы энелерибиздеги бир өзгөчөлүк, кандай уздук ишин кармашпасын, ошол жасап жаткан оокатына өздөрүнүн тилегин камтышкан. Андыктан алар ар бир жасаган ак калпагына да тилек айтып, жубайына же уулуна арналган ак калпак аларга ден соолук жана өмүр менен бирге сөзсүз түрдө кыраандык, кыраакылык, эр азаматтык, адамдык сапаттарды да берсин деп тумарлашкан. Ак калпакты жасаган ууз аялдар ушул өнөрдүн ээлери жана чеберлери. Алар өз билимдерин жана тажрыйбаларын кол өнөрчүлүк ишканаларында оозеке түрүндө да, иш жүзүндө да көрсөтүп берип, биргелешип даярдоо ыкмалары аркылуу да кол өнөрчүлүктү устатынан шакиртине өткөрүшөт. Андан сырткары калпак жасоо, уузчулук иши үй шартында да энеден кызга өтүп келет. Алар үчүн ак калпак жасоо жашоосундагы эң сүйүктүү, маанилүү ишине айланган жана бул аракеттери тажрыйбалар аркылуу ак калпак уламдан улам байытылып, кийинки муунга өткөрүлүп турат. Ак калпак жасалуу ыгына карай туюк калпак, 2 талаа калпак, 4 талаа калпак болуп бөлүнүп, негизинен ак түстө болот. Ак калпак жасаган кол өнөрчү аялдардын бир тобу баш кийимдин кийизин жасоо, бычуу жана тигүү ишине жооптуу. Айрым кол өнөрчүлөр ак калпак үчүн кийизди өзү даярдашат. Белгилүү болгондой, кийизди койдун жакшы
жүнүнөн жасашат. Айрым кол өнөрчүлөр даяр кийизди пайдаланышат. Ак калпактын 80ден ашык түрү бар. Ошол түрүнө жараша кол өнөрчүлөр аны бычып тигишет. Ак калпак жасоочу кол өнөрчүлөрдүн дагы бир тобу сайма түшүрүү ишине жооптуу болот. Сайма түшүрүү өтө жоопкерчиликтүү иш. Себеби түшүрүлгөн ар бир ойма чийменин өзүнө тиешелүү мааниси бар жана ар бирин өзүнчө окуп түшүнсө болот. Кыргыздар илгертен ойма чиймелерге өзгөчө маани беришкен. Алардын түшүнүгүндө ойма чиймелер тирүү нерсе катары турмуш тиричиликке байланыштуу айрым маалыматты ар кандай белгилерди беришет жана ал гана эмес ар кандай күчкө ээ деп түшүнүшкөн. Ошол себептен кыргыздар тирүү ойма чиймелер деген атоону пайдаланышкан. Ак калпактын түрүнө жана колдонулушуна жараша ага тиешелүү оюм чийимдерди түшүрүшкөн. Ошондой эле кийиз басуу, тигүү жана сайма саюу иштерин баарын жасай ала турган кол өнөрчү аялдар да бар. Адатта мындай кол өнөрчүлөр жеке тапшырыктарды да аткарат. Учурда жеке адамдар жана ак калпакты жасай ала турган кол өнөрчүлөр тарабынан атайын калпак күнү демилгеленип, акыркы жылдары 5 март күнү эл ичинде калпак күнү деп белгиленүүдө. Ошондой эле азыркы күндөгү көптөгөн көйгөйлөргө карабай, кыргыз элинин негизги баш кийимдеринин жасоо ыкмаларынын нукуралуулугун, маданий мурас катары сактап калууда көптөгөн уюмдар, изилдөөчүлөр, студенттер алгылыктуу иштерди, көргөзмөлөрдү, фестивалдарды, семинарларды өткөрүп жатышат. Башкы максат албетте символикага айланган баш кийимдин маанилүүлүгүн, негиздүүлүгүн таанытуу, баалуулугун жана нарктуулугун көтөрүү, улуулугун урпактарга жеткизүү зарылчылыгында болууда. Көз алдыбыздан узап бараткан даркандуу көчмөн доору менен кошо улуттук баалуу марастарыбыз да узап бараткандай. Аларды сактап калууга учурунда кам көрүп, мезгил жарышында уттуруп жибербейли. Биз калпак жасаганыбыздар өнөрүбүздү нечен кылымдар бою кыргыз элибиздин маданий уюткусу катары энеден кызга өткөрүп келе жатабыз. Азыркы ааламдашуу учурда бул өнөрүбүздү улуттук мурас катары ЮНЕСКОнун тизмесине сунуштайбыз. Байыртадан ата-бабаларыбыздын кийген ак калпагы ала тоодой бийик болуп ЮНЕСКОнун тизмесине киришин Кудайдан тилейбиз.